Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Биздин сиздерге кайрылуубуздун себеби, кечээ күнү 5инен 6сына караган түнү дос балдарыбыз Ысык Көл областына караштуу Бостери шаарына эс алганы кетишкен. Ал жактан балдардан уру токмок жеп, бир дос балабыз каза тапты. Ал жакта судмедэкспертиза уруу сокку криминал жок деп чыгарып атат, жокко чыгарып атат. Чынында ал жерде уруу сокку болгон, көргөн билгендер бар. Ошону жокко чыгарбай, калыстык чечим берип коюшун каалайбыз. Калыс эле болуп берип койгула, болду. Биздин прокуратурага, жогорку адамдарга кайрылуубуздун себеби да ушул. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим! 5инен 6сына караган күнү могу Бостериде Түндө. Түндө Бостериде, могу Золотые пески пляжында, короче, менин иним көлгө эс алганы келет дос балдар менен. Дос балдар менен келип, ушул жерде, ушу тегеректе эс алып жүрүшөт. Ушул тегеректе эс алып жүрүшкөндө Бар да. Могу эки бардын ортосунда экен, короче. Мынакей, биягы карусель. Могу Биягы каток. Могу тушта бир жети сегиз бала отурат. Могу тушта жети сегиз бала отурат. Анан ортосунан кичине пикир келишпестик чыгат. Ортосунан пикир келишпестик чыгып, жана жети сегиз бала менин инимди сабашып, анан иним өтүп кетти. Ошол күндөгү ушул жерде видеону ким көргөн болсо, ким историясына тартып калган болсо, Видеого тартып калган видео болсо, тарткан болсо, сураныч сиздерден, ушул номерге жиберип коюңуздарчы. Сураныч. Сураныч. Азыр биз РОВДго барып, следовательдер менен сүйлөшсөк, иниңер тилин жутуп алган деп өзүнө.